Мусулман бир тууганым, биздин гамыбыз адамдардын сүйүүсүбү? Адамдар сүйүүшүн, жакшы көрүшүн каалайбызбы? Мындан этият бол, урматтуу мусулман бир тууганым. Адамдардын сүйүүсү өзгөрүп турат. Адамдардын сага болгон жакшы көрүү сезими өзгөрүп турат. Урматтуу мусулман бир тууганым, бир баланы, жаш баланы болобу, айтор кимде болбосун, 100 жолу чачыны лысый, кал кылып алсаң, анан 101-жолу машинкаң бузулуп калса, албай койсоң, туура эмес кылды дейт. Сени жаман көрүп калат. Эми албай койду дейт. Адамдар сени, урматтуу мусулман бир тууган, 100 000 жолу кылган жакшылыктарыңды аягында келип бир күнөө кылып койсоң, бир жаман иш кылып койсоң, бир шерменде болуп калсаң, ушундай экен дейт. Жаман турбайбы бул дейт. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, миңдеген, миллиондогон күнөөлөрдү кыласың. Күн сайын канча жолу сөгүнөсүң. Күн сайын канчалаган адамдарды капа кыласың. Күнөөлөрдү кыласың, кыласың, кыласың. Ошолорду бардыгын чогултуп, аягында келип бир жолу тахажжудда же намаз учурунда бир тобо кылсаң, Аллахым, бул башка бул ишке кайтпаймын, тобо кылдым деп тобо кылсаң, Аллах Таала бардык артындагы жаман нерселерди, күнөөлөрдү кечирип жиберет. Демек, кимдин сүйүүсүн издешибиз керек экенбиз? Кимге жагышты каалашыбыз керек экен? Кимди жагыштын аракетин кылышыбыз керек экен? Аллахтын. Урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах үчүн эч нерсе эмес адамдардын сүйүүсү. Эгер Аллах Таала сени жакшы көрсө, бардык адамдар сени кааласа каалабаса жакшы көрө турган болуп калат. Себеби сени Аллах жакшы көрөт.